Келесі сабақ. Саламатсыңарбы балдар? Маанайыңар кандай? Эстүү болуп билимге, эн атаңды кубанткын. Эбиң менен эркелеп, эстүү болуп эртелеп, эмгек жолун уланткын. Деген ырсаптар менен кыргыз тил сабагын баштаймын. Келгиле, кыргыз тил китебиңерди, дептериңерди, калемсабыңарды даярдап коюп, сабакка көңүлүбүздү бурабыз. Балдар, берилген сүрөттөрдү канча топко бөлүү керек? Туура. 2 топко бөлүңөр. А эмне үчүн? Туура балдар. Булар жандуу жана жансыз заттар. Булар кимдер? Бул чачтарач. Жандуу зат. Бул эмне? Бул жылан. Бул дагы жандуу. А бул эмне? Бул бүркүт. Бул дагы жандуу зат. Бул сөздөрдү мен менен чогуу окуп койгулачы. Чачтарач, жылан, бүркүт. Демек булар жандуу зататоштор. Ал эми отуруч кандай болот? Отуруч жансыз зататоч. Демек балдар, биз азыр чачтарач, жылан, бүркүт деген сөздөргө сүйлөм түзөбүз. Келгиле анда ойлонуп сүйлөм түзүп көрөлү. Чачтарач чачты тарайт. Бүркүт бийик учат. Жылан сойлоочу жаныбар. Демек балдар, ушул түзгөн сүйлөмдөгү зататооштун астын сызгыла. Бүгүнкү сабакта жандуу заттарды билдирген зататооштор жөнүндө сүйлөшөбүз. Бүгүнкү сабакта сүйлөмдөн жандуу заттарды билдирген сөздөрдүн аталышын аныктап, салыштырып туура суроо бергенди үйрөнөбүз. Дегеле, зат деген эмне? Ооба балдар, бизди курчап турган нерсенин баары зат болот. Аларды зататоош деген сөз түркүмү. Ал эми сөз түркүмү деген эмне? Туура. Ар бир сөздүн өзүн аткарган кызматына, берген маанисине карай топторго бөлүнүшү сөз түркүмү деп аталат. Силер кандай сөз түркүмүн билесиңер? Туура. Алар зататооч, сынатооч, санатооч, этиш. Кыргыз тилинде ким деген суроо бир гана адамдарга берилет. Мисалы, ким? Ата. Кимдер? Окуучулар. Калган сөздөр эмне деген суроого жооп берет. Мисалы, эмне? Ат. Эмнелер? Таранчылар. Ким? Ата. Кимдер? Окуучулар. Ким көп сөз табат деген оюн түрүндөгү көнүгүүгө көңүл бурабыз. Ата деген сөздөн баштадык. Ата деген сөздүн биринчи тыбышы А. А. Апа. Ага. Агайын. Т. Тилчи. Тайне. Тарыхчы. А. Ардагер. Айылдаштар. Агартуучу. А сен дагы кайсы сөздөрдү кошот элең? Кийинки эне. Э тыбышына эне. Эчки. Элик. Андан ары өзүңөр улагыла. Эми булар кандай сөздөр? Туура. Булар ким деген суроого жооп берген жандуу зататооштор. Текст менен иштеп, жандуу зататоошторду таап, талдоо жүргүзгүлө.
уста. Сапар уста ээр чабат. Ээрдин бөлүктөрүнүн үлгүлөрү боюнча тактайды аралайт. Ээрди даярдап алгандан кийин аны уйдун териси менен каптайт. Кайыштан камчы өрөт. Анын жасаган камчыларын чет өлкөлүктөр да сатып алышат. Бул текст ким жөнүндө болду? Ооба, Сапар уста жөнүндө. Ал эмнелерди жасады? Сапар уста ээр чабат, кайыштан камчы өрөт. Ал жасаган буюндарын эмне кылат? Аларды чет өлкөлүктөргө сатат. Силер бул буюмдарды билесиңерби? Балдар, текстте тааныш эмес сөздөр менен сөздүк ишин жүргүзөлү. Ээр чабат. Ээр жасайт дебейт. Ээр чабат дейт. Кайыш. Уйдун терисинен алынган булгары. Камчы өрөт. Камчы жасайт дебейт. Камчы өрөт дейт. Биринчи сүйлөмгө сөз түркүм боюнча талдоо жүргүзгүлө. Сапар уста ээр чабат. Ким? Сапар. Задаточ. Сөз түркүмү. Кандай задаточ? Туура балдар. Жандуу задаточ. Ким? Уста. Задаточ. Кандай задаточ? Жандуу задаточ. Эмне? Ээр. А бул кандай задаточ? Туура балдар. Бул жансыз задаточ. Сапар эмне кылат? Чабат. Бул кыймыл аракетти билдирди. Этиш. Акыркы сүйлөмүн дептериңерге көчүрүп жазып, муунга ажыраткыла. Жазууда жазуу эрежелерин эске салгыла. Анын жасаган камчыларын чет өлкөлүктөр да сатып алышат. Жаздыңарбы балдар? Муунга бөлөбүз. Анын жасаган камчыларын чет өлкөлүктөр да сатып алышат. Анын жасаган камчыларын чет өлкөлүктөр да сатып алышат. Тыбыштар оюнун баштайлы. Балдар. А тыбышы менен башталган адамдардын аттарын тез айт. Айдана, Актан, Аруке, Атай, Азамат, Асел, Айжан, Аленур. Калганын өзүңөр улагыла. А тыбышы менен башталган жан жаныбарлардын аттарын тап эми. Аю, ат, акыра, ары. Андан ары өзүңөр кылайсыңар. Балдар, азыр сөздөрдү ажыратып туура ырдып окуйлу. Туура окуй алдыңарбы? Анда эмесе жакшылап угабыз. Ар бир кыргыз баласы ак калпагын кийишсин. Ак боз үйдө олтуруп, манас айтып шартылдап, комуз черте билишсин. Балдар, бул тапшырмада ашык тамганы алып салып туура окугула. Окудуңарбы? Анда кайсы сөздөр пайда болду? Эми мен окуйун. Акылдуу билимди самайт, акылсыз кийимди самайт. Анда кийинки тапшырмаларга өтөрү. Ача туяк 4 казык. Өтө кыйын жүгүрөт. Бул эмне балдар? Туура, бул бугу. Бугу кандай жаныбар? Бугу мүйүздүү жаныбар. Анын мүйүзү жылда түшүп турат.
Анын баласын чаарчык дейт. Кийинки табышмак. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Бул эмне балдар? Туура, бул аюу. Аюу кандай жаныбар? Ал өтө коркунучтуу, чоң жаныбар. Ал каякта жашайт? Туура, ал токойдо жашайт. Ал кышкысын чээнге кирип кетет. Аюунун баласын мамалак дейт. Кийинки табышмакты табабыз балдар. Сакалын сүйрөп, жалакай түгөт. Жалбарат өксүп, жамгырдан жүдөп. Балдар, бул кайсы жаныбар? Тапкылачы. Туура, бул эчке. Эчке кандай жаныбар? Эчки үй жаныбары. Туура. Анын баласын эмне дейт? Ооба, анын баласын улак дейт. Балдар, биз бүгүн сабактан эмнелерди билдик? Сүйлөмдөн жандуу заттарды билдирген сөздөрдүн аталышын аныктап, салыштырып, туура суроо бергенди билдик. Өзүбүздү сүрөттөн баалап, баа коюп көрөлү. Биринчи, мен баарын түшүндүм. Экинчи сүрөттө кээ бир жерин түшүнгөн жокмун. Үчүнчү сүрөттө мен түшүнгөн жокмун. Балдар, силерге бүгүнкү сабак жактыбы? Эрежелерди эсиңерге түйүп алдыңарбы? Анда тапшырмаларды туура аткарганга аракет кылгыла. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Көрүшкөнчө саламатта калгыла.